Бир адамга катуу сөз айтпай, бир адамга жаман мамиле жасабай. Кыргыз эл акыны жана кыл калем чевери Рамиз Рыскуловту акыркы сапарга узатуу үчүн анын калемдештери, замандаштары, коомдук ишмерлер, адабият көрмандары, бийлик өкүлдөрү келишти. Поэзиянын залкар үлкөн өкүлү 26 январда 87 жашында дүйнө салган. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нурожоевич Жапаров Рамиз Рыскуловтун каза болгондугун терең кайгыруу менен кабыл алды. Үй бүлөсүнө жана жакын туугандарына көңүл айтып, кайгысын тең бөлүшөрүн билдирди. Рамиз Рыскулов кыргыз адабиятына жаңычыл акын катары кирип, поэзияга биринчилерден болуп эркин ыр формасын киргизген. Акындын туңгуш жазырлар жыйнагы 25 жашында басылып чыккан. Ал эми анын ырлар жыйнагы 1986 жылы Алыкул Осмонов атындагы адабий сыйлыкталган. Ал булардан башка Даңкан, Шаттуу ырлар, Дилбар, Гүлкү чачам, Жаштык шаары, Эки жөжө, Айбөбөк, Ыр нөшөрү өңдүү орус жана кыргыз тилдеринде чыккан ыр китептеринин чыгармалар жыйнактарынын автору. Өзүнүн жаңычылдыгы менен айырмаланган ба салттуу формадан жаңы формаларды изденген, өзүнүн теориялык билими дагы күчтүү болгон. Анткени Москвадагы Горький атындагы адабият институтунан билим алган бул киши. Анан биздин адабиятыбызда мурда боло элек салттуудан сырткаркы жанрларды баштоодо дагы бул киши алдыңкы сапта турат. Айрыкча жанагы агыр деп коебуз, мааниси терең, бирок уйкаштык куубаган ырларды жазуу жагынан дагы Рамиз Рыскулов бир чоң дың бузган десек болот. Ошол убакта бул кишилер чоң сынга да кабылган. Ошого карабастан кыргыз поэзиясында өзүнүн мындай бир жаңычыл акын экендигин көргөзгөн. Калемдештеринин арасында ыраке атка ээ болгон Рамиз Рыскулов акындыктан сырткары сүрөтчүлүк өнөрдүн котормочулуктун майын чыгарган. Ал Пушкиндин, Некрасовтун, Михалковтун, Есениндин, Маяковскийдин, Алимжановтун ырларын кыргызчага которуп окурмандарынын жүрөгүнөн орун алды. Акын катары дагы, адам катары дагы эч кимге окшошпогон басып жүргөн майрам эле. Кыргыз поэзиясында Рамиз Рыскуловтун деңгээлиндеги акын жок. Бир буту эрежеден чыгып турган, эрежелерге баш ийбеген, поэзиясы дагы ошондой, өзү дагы ошондой мындай табигый бир залкар акын эле да. Ошол залкар акыныбызды жоготтук, бирок кыргыз эли турганда Рамиз Рыскуловтун ырлары жылдыздардай жанып тура берет деген ойдомун. 1995 жылы Рыскулов кыргыз республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер наамына ээ болгон. Ал эми 1996 жылы кыргыз республикасынын эл акыны ардак наамы ыйгарылган. Ыр дүйнөсү үчүн чоң мурас калтырган акын көптөн бери ооруп жүргөнүн жакындары белгилешти. Акыркы күндөрдө Бишкектеги онкологиялык ооруканада дарыланып жаткан экен. Маркумдун сөөгү ал арча көрүстөнүнө коюлду. Шынара Нуксейитова, Алтынбек Саакиев, Нью ТВ.